Эмес. Эй, Сапар, сен эмне, уголовниктер менен достошосуңбу? Эми буга тачкылык кетирбейт, баарыбыз эле пендебиз да. С кем не бывает, что ты? С кем не бывает деп да, со мной не бывает. Эмне кылганың, мен жиндисиң, буяка түрмөгө алып келип мени. Эй, кеттик, Сапар, кеттик Бакпай, деп атам. акырын атып салат. Салам алейкум, доске, кандай, эй? Эй, отурасың анан. Ооба, келдим. Чыкпайсың? Чыкпайм. Э, досум, наличный, наличный, сага мына нормальный пакет алып келдим, чай пай, сахар пахар. И баса жанагыны даярдап койдум, досум. Ошону алып кетпейинби? Давай анда азыр трассадан передавать эте берем. Кара, Тимон, нардан, э, сувенирный, именной. Фишкалары сөөктөн жасалган. Э, бир жыл күттүм очередине. Баса, кайта сага мүмкүн салам айтып ийди. И саламатта болсун. Досуз болуп эле жер менен подстава болуп кетип кетти. Не, кайта айтып калсаңчы. Ай! Ох, эй! Жакшы, Катя. Э? Бул эмне кылганың? Э, мен мына нардан эле көтөрө коеюн деп резко тура койдум эле, ичим түйүлүп калды, ошол эле. Не, резко турам деп туруп ушинтип түйүлө береби ичиңе? Э, жолго чыкканыбызга бир эле саат болду. Алдыда 12 саат бар. Э, давай, лучше по-хорошему токтолу, тура албай кой, э. Кой, артка үйгө кеттик, Бишкекке. Анан папашага бир нерсе түшүндүрүп коебуз да. Эми мындай. Открытка жөнөтүп жиберебиз, туурабы? Арно концерттен бирине заказ берип коебуз. Бабыш ошого ыраазы болсун. Мен үчүн азыр наристенин ден соолугу маанилүүрөөк да. А папашага өзүнүкүн жашап койду, ал нормально. Сен эмне жинди болуп атасың, эй, Сапар? Катя, азырчы биз жолго чыксакчы. Врач жок, больница жок. Эгерде бир нерсе болсо, Кудай сактасын, эй, Катя. А Ошко жеткен күнүндө эле Ошто нормальный современный больница барбы, Кудай өзү билет аны, мен сомнение бар. Сен азыр менин көзүмчө Оштун огородуна таш ыргыттыңбы? Э, Сапар, мен сага бир нерсени айтып коеюн. Бишкек менен Оштун вообще айырмасы жок, ошону эстеп кал, уктуңбу? Бишкек эгерде бир эле файзаңар болбосо эле, вообще жок айырма. Анан, между гана прочим, Ош сенин Талас айылың эмес, бир эле жалгыз көчөсү бар. Э, эмне, эмне? Ох, энем, Катя! Эмне, эмне, эмне? Ох, энем! Э, токто, больной теманы баштаба! Токой, Аяшка, чыккыла. Сапар, койчу. Чыккыла! Чыккыла! Эмкиде, Катя, айтып коеюн, антпей жүр, уктуңбу, э? Просто боюңда бар болуп калды да, блин, ошо болбосочу, менин ачуумду билесиң, э, качырым келгенде кандай. Кей көп сүйлөбөчү. Бирок бакпай, негизи Таласта көчө көп эле. Просто асфальт жок да. Баягыда шайлоодон кийин тиги Макалев айткан, эгерде өтсөм, нормальный кылып асфальт салып берем деп. Анан кийин эми өттү, буюрса, күтүп атабыз. Эй, тихо, ай, апам чалып атат. Громкийге койчу. Алло, апа, кандайсыз? Келатасыңарбы? Тиги чиндиги акырын айда деп айтып койчу. Апа, сиз громкийде турасыз. Ии, кокуй. Ошондо тиги жинди угуп калды да, э? Апа, жаныбызда адамдар бар. Аяштарыбыз менен кетип атабыз. Былтыр эсиңиздеби, Кочкорго бардык элек го. Аа, баягы импотентпи? Тиги дудук аялы менен. Ой, Сапар, Сапар, кускум келип атат. Эгерде мен Бакбай менен жүрсөм, мен деле кузгум келмек. Жо, чын, жүрөгүм айланып кетти, токточу. Эй, Аяшка, подъемде келип атабыз, азыр кай жерине токтойм могул жерде? Эй, токтотуп койчу эми, бир четке чыгып эле. Э, Бакбай, как будто велосипед тээп бараткан сайын го, эй, я не на велике, я не делике. Э, Катя, берчи бир пакет сакет, эй. Эй, Катя, эй, мен сага канча айтам, сен мени угасың дейм, эй. Жей бересиң, эй. Токтотуп койчу. Ай, токтотпойсуңбу, амай? Э, айтып атам постоянно, эй, токтот, Катя, токтот. А бул жей берет, жей берет, укпайт да мени. Сен качан көрдүң мен жеп атканын? Эй, жеп атпайсың алдыгы. А жеп албай, эмне кылып Доказательствоң барбы? Бар. Доказательствоң эле, жей, жей. Токтоп койчу. Точно деп атам сага, э. Ишенип койчу мага. Э, Бакыбай! Ии, былтый күн чыкпай келаткан, кара. Э, Бакыбай, куттуктайм, Аяш.